Бияка. О, при параде. Мынау мынакта алма. Алмалар, алмалар. Беш жылдыз алма. Крем сондай алма. Эми муну манаякты көрөйлү да мына. Мына жерге суу чыгара албай калып кеткен эди да адамдар. Үчкө бөлүнгөн эме калып кеткен. Суу чыкпайт эле да. Мына с этой Ана, ана, стороны ана. лучше. Ошондо ана ошо Бияктан көп тартыш керек. О, трубаны көрүнөт. Труба о канал жактан келатат. Муну непростой человек придумал. Айттым, я главным инженером работал в совхозе. А, что-то. Это, и они спрашивают: «А у вас дома нету?» Говорим, есть дома садом. А так удивились они. Эчтеке жок, жаткан жөн ана адырады да. Я Исакова Любовь Анатольевна, 51 года рождения. Родилась в России, в Московской области, город Озеры. Приехала сюда по направлению Министерства образования в 70 году. Отработка надо было обязательно 2 года отработать здесь. Нас сюда направили, в Кыргызстан, по заявке. Нас приехало 37 человек. В группе нас было 6 из одной группы. Из разных групп собирали всех. Значит, нас было шестеро. Сначала в Бишкеке остановились, до Бишкека доехали, поездом ехали. Ну и потом, значит, беседу с нами провели, что вот другой народ, другая культура, этият болуш керек. Пример привели даже. Бир кыз келип алып, эрге тийип бир таджикка. Анан бир жылдан кийин эле келип кыйналып, ыйлап, арыктап кеткенибизге окшобой калды. Анан жардам сурады. Мени үйгө жөнөткүлө, жардам берип деп. Ну, бизге биз угуп турдук, биз менен ошондой болбойт, биз акылдуубуз деп. Ошентип уктук. Анан кийин Ошко келдик. Ошто уже распределили. Наукат, Нарын, Алай и Баткен. Ну и говорят, вот в этом районе там кой багат, тамеки өстүрөт, там башка эмне эмне адамдар эмне кылып атат айтты. А бизге барып бер да, койду кантип багат биз билбесек, тамекини кантип өстүрөт билбесек, көрбөсөк вообще в жизни. Анан в Баткен шесть человек надо было. Шесть. А мы одна группа, шесть человек. И как раз руку подняли и записались в Баткен. Кийин адамдар сурадылар, Бишкектен келип, комиссия келет, мен иштеп турам мектепте, келип сурадылар. Кантип эле коркпой Баткенге келдиңер дейт. Биз билбесек эмнеден коркуш керек? Баткенди көрбөсөк, эмне бар биякта корко турган нерсе билбесек. Тем адамдар жашайт деп Да. Келдик да. Бирок, что странно было. Биз кичине балдар мына ушундай балдар болгонубузда биз жакта мындай коркутат экен да. Там в черном лесу стоит черный черный дом, там черная рука вдруг. А здесь, оказывается, кара булак, кара токой, там все это вот черное, это почему-то очень это престижным считается, что Не, не престижно, Многие, просто да. кыргыздар черный да Почему-то коркпойт. так. Черный болсо Коркпойт, черный, наверное. подумаешь. Вот это удивительно было. Значит, нам сказали черный лес. Перевели нам село. Каратокой. Черный лес Каратокой. Думаю, почему черный? Зеленый же бывает лес, деревьев много, а тут черный лес. Ну и едем, смотрим, степь, август месяц, все уже выгорело, зеленой травки нигде не видно. Думаем, действительно, поэтому черный, что ли, одни горы, камни, наверное, черные. Сначала Карбулак на дороге. В Карбулак заехали, не, деревья есть, зеленые, водичка течет, все нормально. Потом, значит, две девушки там остались, две девушки в Чонгаре работали, и мы двое в Каратакой. Ну и до Каратакой доехали, тоже смотрим, зеленое село, нормально все. Но удивительно было, почему черный лес? Я все спрашивала, Эмне үчүн Кара-Токой, эмне үчүн Кара-Токой? Объяснили, что бир жыл болгон, там какой-то курт жалбырактарды жеп койгон, ошол үчүн, наверное. Да не, так просто. Так, наверное, объяснили. Я уж очень интересно мне было, почему же Кара-Токой. Вот. Ну и так остались. В 70-м году мы сюда приехали, и в 70-м году он с товарищами из армии вернулся. Клуб был, тогда работал, там в Кара-Токое кино ходили смотреть вместе, и так познакомились. Вот. Ну и потом, значит, вот в 72-м году потом поженились. И Да, осталось, два да. года друг другу смотрели. Смотрели. А сиз кайсы мектепке бөлүнүп, кайсы сабактан сабак берип жүрдүңүз? Русский язык, орус тил, литература. Русский язык и литература. И мы двое, нас было двое. И вот все, первая и вторая смена, все было на нас. Двое всего, два учителя русского языка. И работали с утра до вечера. Кыргызстан 60 жылдык мектеп. Да. Азыр ошондой. Раньше как называлась школа-то? Кара-Токой. Кара-Токой просто и все. Кара-Токой, не было никаких названий, Кара-Токой школа. Был совхоз Первомайский. Нет, Вот это. Сначала это Ленинград колхоз был, потом, когда вы приехали. Мы приехали, был уже совхоз Да, уже Первомайский. совхоз Первомайский был. Да. Вот, и начали здесь жить. А каршылык көрсөтпөдүңүзбү, чындап сүйүп калдыңызбы же кандай болуп баш коштуңуздар? По согласию. Айта Чын эле. бериңиз. Эмнесин жактырдыңыз бул Жакшы жигиттин? көрүп калдым. Ну, Балбес ишенич. 18. Эмнесин жактырды, кайсы сапатын, кайсы характери жакты сизге? Ну, вроде такой рассудительный мне показалось. Умный, добрый, внимательный, красивый. Ну, влюбилась. А сизден канча жаш осталось. Но родители были против, уговаривали долго: возвращайся, приезжай, что ты там потеряла. Приезжала мама, бабушка, посмотрели на нашу жизнь, в Кара-Токой мы раньше жили. Губаляктан жасалган үйлөр. Ну и уедем, уедем, все. Ну, они приехали уже, значит, первая девочка у нас была, Айгуль, сейчас она в России работает. И уже я была беременной вторым ребенком, и куда было ехать? Уже дети, уже начали думать. Ну, конечно, разные моменты были. Хотелось и самой уехать, все бросить. Разные же, не бывает же все ровно. Черная, белая, жизнь так устроена, полосатая. Но вот уже все. Дети пошли, и надо было уже о них думать. И так осталось. А канча бала төрөдүңүз, канча баланы чоңойтуп өстүрдүңүз? У меня пять дочерей и один сын. Келиндик доордо эмнеден кыйналдыңыз? Мисалы, тамак жасай алат белеңиз, жоолук салындыңызбы, жүгүндүңүзбү? Бул жакта килем токуйт, уй сайт, ошолорду сүрөттөп бере берсеңиз. Эмнеден кыйналдыңыз, мисалы, кандай кызыктар болду, кайненеңиз сизди кантип кабыл алды же жумуш жасай албасаңыз уруштубу, тилдедиби, ыйладыңызбы, апаңызга кетем деп чалып ыйладыңызбы? Ошолордун баарын айтып бериңиз, кызыктарды. Анча мынча сиз да толуктап тура бериңиз, сиз да кадрдасыз. Дарыядан суу ташыганыңызда, мал жапканыңызда. Биринчи келгенде. Научилась. Да, лепешки, конечно, я не умела делать, научилась. Сначала ничего не получалось, вроде потекло, потом они куда-то уехали, все, дома никого не осталось. И вот я первый раз сама лепешки сделала, думаю, дай попробую. Люди же делают, я тоже. И вот попробовала. И получилось, правда, не очень хорошо. Я думала, будут ругать. Ну, азыр келип урушат десем, ол келип сүйүнүп алды. Ой, нан жапты деп. Анан ошентип секин-секин баштадым да үйрөнүп. Бул бир көргөн нерсесин сразу аткарат да. Мына бир көрдү нан жаап атканды. Кийин сразу жакшы нан жаап үйрөнүп алды. Сразу эле бир жолу көргөндө эле. Кийин сыйыр саашты дагы ошо мен буга айтып бердим, анда кылып саайсың. Жөн эле. Ошо болду. Сразу үйрөнүп кетти. Ну, это все было в новинку. Я жила в городе, этого ничего не видела, а тут, ну, Ну, попробовала, получилось. Ну, это от Шалы человека отоду. зависит. Килемди эч ким курбады, эч килемди көрбөдүм дагы. Так у соседей вот видела. Сокконду көргөнүбүз жок. А так шалы отодук. Ну, это тоже ничего. По водичке походишь. А той кандай болду? Той кандай өттү? Фата кийдиңизби? Жок, биз Кандай болду? той Той Биз кылмадык. Мындай да, биз экөөбүз үйлөнгөндө, мына Бозады, Кара Токойдун эли баардыгы каршы эди бизге. Той кылган эмеспиз биз, жөн эле үйлөнүп. Ну и потом у меня ортактары жок, эч А, кимди чагы. тааныбасам, Жок, кандай болот, оны дагы ойлонуп өзүң туып отурамбы, ол окшобой калат да. Анан жок, Мектептен кылбайбыз чакырса дедик. болот эди Той го. кылбадык. Той кылбай эле үйлөнүп алганбыз. Өзүбүз эле, жөн эле. аха, үйлөнүп алдык. Ошону айтып берсеңиз, кандай болду? Ата энеңизге биринчи барып айтсаңыз, алар чалкасынан кеттиби? Чалкасынан кетти. Энем, карыган энем бар эле, чалкасынан кетти. Тууган урук баардыгы чалкасынан кетти. Мен эч ким сүйлөшпөйм, сен керегиң жок деп, сен орус болуп кеттиң, энди сени алып кетип калат дешти. Эми мен өзүмчө, мен да ойлодум, майли, көрө берели, алдым, болду, все. Эми ушу элде жашагандан кийин ушу элдин алды болуп жашагым келди да, мен өзүмчө. Ушу экөөбүз бир жакшы эле жүрөлү деп. Ошо бойдон мына ушул маалга чейин 50 жыл мектепте иштеди кемпир. Почти 49. Эми 50 дейби. 50 жыл. 70-го года. Эми адамдар кайтип бизден үлгү алып, алги орус дегендер айта албай калды. Орус бул анча мынча кыргызы менен өтүп түшө турган болду. Эмнеси менен, мисалы? Эми барып катташып, той топого барыш. Кыргыз болгондон кийин баардыгы барасың да, кыласың да, өлүккө кириш. Ошол эми проблема да. Анан бул өздөштүрүп кетти кемпирибиз. Сразу эле баары жакты билип. Бир көргөн нерсесини Сүмөлөк, кылат биринчи эле. Сүмөлөк кайнаттык да Сүмөлөк үйдө. кайнатышты үргөндө. Ушундай кызыгып калдым, бирок аз эле жейт экен да. Анан жеп, ушундай жегим келди, кызыгып алып, кантип кылат экен, үйрөнүп алып, анан өзүбүз кайната турган болдук. Көп көп кайнатып, баардыгы тоюп алып. Энем Ушундай сүмөлөк кызыктым да. кылганда, Анан бир көрдү, кыздар менен энем өзүбүз. Сүмөлөк кайнатып атканын. Болду, на другой раз сама. Уже сами сделали, уже А сиз үйрөнүп алдык. эмне мүнөзүн жактырдыңыз? Сүрөттөп берсеңиз, ошол кезде кандай кыз эле? Мен армиядан келип, али короңдоп көчөдө дөңгүлдөп жүргөн мезгилде орус кыздар кетиптир дешип, сары сары кыздар экен деп, анан барып, анан сүйлөшүп, анан муну муну сүйлөп. Таанышпай койгон жокпу? Тааныш, булар өздөрү бечаралар коркуп ар жерде жүргөн да. Анан таанышып, коркпогула, биз барбыз деп. Мен буларчы даже тамак кылышты билбейт эле келгенде. Биздин мына жакта хлопковый масло жейт да. О, ол дагы бир история. Биз жашадык, значит, продукты алып келебиз Исфарадан. Исфара Ошо маалда Исфарадан. Исфарадан ташыйт элек да. Таджикистан. Таджикистандан, ага. И вот сливочное масло, там вот это все хороший продукт алып келип, анан канча жейт элек, бир ай, до следующей зарплаты. А здесь люди покупали хлопковое масло. И в магазине стояло хлопковое масло. Ну, мы купили тоже картошку пожарить, давай попробуем. Но как, ни у кого не спросили. Подсолнечное масло просто наливаешь и сразу все это, без запаха, без Да ничего. хватит она. Ну, это тоже так купили. Бутылка стоит в магазине, взяли в сковородку, картошку сразу порезали, да, кылбайлы, билбедик-то. И не смогли есть. Запах такой выходит. И все это выбросили. Что пожарили, все выбросили. И думаем, Нина Федоровна со мной жила, мы друг другу так говорим, наверное, это техническое масло какое-то. Адашып алдыкпы, это, наверное, в трактор наливают или еще куда мы весь тамак поширдык. Много таких историй смешных было. Потом мы им Ой, а потом они сказали, объяснили, вот они, надо согревайте вот так. сначала, чтоб дым пошла, а потом готовьте деп, анан үйрөттүк да ошол. Ошентип жүрүп үйгө барып Но с тех пор не стали, да, вот дома, когда сами стали жить отдельно, вообще это хлопковое масло не стали покупать. Только или Достошуп ошентип анан барып келип подсолнечный. жүрдүк да. Кандай кыз эле, мындай сүрөттөп берсеңиз, элесин. Кечинде ар А фотографии есть. Если эле. захотите, посмотрите. Анан эми. Коркуп, адамдар менен алдыга барып сүйлөшүштөн эле коркот эди да булар. Анан секин секин биз менен таанышып, киного Сулуу бирге беле? барып. Сүйүп, ошо эмесин жактырып, сүйүп калдыңызбы, мисалы? Эми жүрүш туруш, ну, эми болсом биттен кыргыздын кыздары эми эле көп эле го, бирок булар менен таанышкандан кийин буларга ону үйрөттүк, муну үйрөттүк, жашоону үйрөттүк, беттеги элдин жашоосун, анан обычайларды үйрөтүп аттык. Кийин секин секин ошо бир жакындап кеттик да, дос болуп калдык. А турмуш, үйлөндүңүз. Үйлөнгөндөн кийинки сиздин кыйынчылыктарыңызды айтып берсеңиз. Мисалы, эмнени үйрөткөндөн кыйналдыңыз же атаңыз, апаңыз менен баягы тил табыша албай же туугандар менен, ошол кезди эстесеңиз. Менин апам, энем жакшы кемпир эди. Эми ол верующий адам эди да, намаз окуган. Анчага чейин жакындай албай жүрдү да, булар жакындабай. Эми турмушта ушундайча болот да. Анан кийин жакшы эле кемпирлер бизге мындай эле неме кылган жок, жакшы эле жүрдүк. Каада салттарга кантип үйрөттүңүз, мисалы? Каада салттычы, бул каада салт деген учуру боло берет экен да. Например, бүгүн бир жерде той болсо, анан менин досум той кылса, буга мынтип барасың, энеме айтат эле, энем анан мындай мындай кылгыла деп айтат эле. Ошентип барып, бир эки барганда эле уже кемпир баары билип, сразу өздөшүрүп кетип атты. Эми азырынча дача деп атат да, дача дагы эмес да, бирок жерде жашайбыз да. Ошо мына өрүк, ак өрүк, муну сатабыз. Ак өрүктү сатып, анан дары пары алып, наркы өрүктөрдү кургатабыз, немелер, баргек кылчу өрүктөрдү. Ошол анан кандай өрүк бар, үч төрт түрлүү өрүк бар. А кемпириңиз сизге жардам береби? Эмне кылып жардам берет? Кемпир баргек кылат, өрүктү терет. Муну алып, покупатель келгенде беребиз да. Канча сорттун өстүрөсүздөр эми? Канча түрү бар өрүктүн? Азыр мына жерде үч түрлүү ак өрүк бар. Как там, лимонный, что ли? Да, это на той стороне. Лимонный ак өрүк бар, жөн ак өрүк. Мына ушулар ошол ак өрүк да. Лимонный чоң чоң болот, лимонго сатып, бир жыл тажиктар келип алды, килосуну 100 сомдон алды, свежий. Андан кийин 20 сомго түштү. Эми быйыл 30 сомдон сатып атмыш дебештен, билбейм. Эми азырынча жаан көп болуп, баягы өрүктөр баары чотур болуп калды, чотур болуп калды. 2 жыл. Ана энди пышат, теребиз, компот кайнатабыз, варенье кайнатабыз, сатабыз дагы. Артып калат, өзүбүздөн артып калат, сатабыз. Анан этте бар, оякта дагы бар, төрттө, беште бар үйрөттүктөр. Анан калган энси кийин пыша берет, аны дагы терип, кургатып, тоже сатабыз. Баргек кылабыз. Баргек кылабыз, баары бир артып калат. Варенье жасайсызбы? Варенье жасайбыз, анан жөн эле кургатабыз. А сизге бул жакта жүргөн жагабы же үйүңүздөбү? Кайсы жак көбүрөөк? Ну, бияка эми уже үйрөнүп алдым го. Жок, Ну, так. я имею в виду, дачада иш А, кылган. Дача, конечно, уже все, я сюда привыкла. Да, привыкла. Уже здесь, да, здесь мой дом, считаем. Абасы жагабы, суусу кыргызча? Вода, суу бар, дайым суу проблема жок, ана ачып коебуз, агат экен. Жакшы да, суу бар болсо эле бар жок болот. Мына жерге Кир А, жууам без проблем. Жаш Всё. келин кезиңиздегидей эмеден, сайдан суу ташыбай калдыңызбы? О, ошондой экен. Энди ана суу өз мага келип атат экен, да, точно. Суу келип атат, бирок кышта все равно машина менен ташып. Да, кышта токтойт. Токтойт. Ну ничего, это. Машина бар, машина. Эми арыктагы суу. Я открою вас. Вон там открою. Побольше керосинки. Азыр келе. Жактан келсе эле чыгат. Булар да соок атып, сооктан атып. Ну, туда до конца, вот где стоят тополя, вот эта граница. За теми тополями уже так, Узбекистан. Тажиктер жашайт. Ушундай. Роза. Вот здесь отдыхать после работы. Хорошо. Спать. Аракат.